Аскар МФ НМФ 504, дагы экспорттук варианты. Мына, астында крылосу менен, астыңкы дөңгөлөктүн размери болсо 8ге 3,20 экен. Арткы дөңгөлөктүн размери болсо 13ге 6,28 экен. Бул дагы мына простой мотор, Евро 2, аппарат болсо простой, астында болсо алты үчтүк грузик таш менен. Мына мостторду көрсөтөйүн. Мына НМФ 55, мына төрт цилиндр, простой аппарат, бак капталында. Мунун дагы Кыргызстанга жетиши 15,5 миң доллар. 15,5 миң долларга Кыргызстанга жеткирип беребиз. Мына КСНР заводской, 15,5га жеткирип беребиз. Растаможкасын өзүңөр жасап аласыздар, дос туугандар. Мына жарымга жеткирип беребиз. Растаможкасын өзүңөр жасап аласыздар, дос туугандар. Мына сиденье, газ, тормоз, сцепление, артында үчтүктөн грузик ташы менен. Мындай цепи менен, компрессор бар, төрт выход, баскычтар жанында, капталында жайгашкан, достор. Мына МФ 554, 15,5 миң долларга Кыргызстанга. Салам, достор! Көрүп турганыңыздар, Юто компаниясынын RX 954 трактору. Тракторубуздун абалы видеодо көргөнүңүздөрдөй. Дөңгөлөктөрүн оригинал армо дөңгөлөк алмаштырып, кузов таштарын толуктап коюп беребиз. Тракторубуздун арты басат, чоң моз. Тракторубуздун Кыргызстанга жетиши 14 000 доллар, без растаможка. Растаможкасын өзүңүздөр жасайсыздар. Салам, достор! Көрүп турганыңыздар, Юто МЭ 354 үлгүсүндөгү 35 ат күчүнө таандык тракторубуз. Чыгарылган жылы 2015. Дөңгөлөктөрүм болсо, баллондорум болсо оригинал армовур баллонго масло алмаштырып беребиз. Артында бир үчтүктөн грузик таштары бар. Тракторубуздун абалы өзүңүздөр ушул видеодон көрүп тургандай, достор. Мына арткы ар бир дөңгөлөгүндө бирден үчтүк грузик ташы, астында төрт үчтүк грузик ташы менен. Мотор болсо простой мотор, простой аппарат. Достор, ушул тракторубуз кимге керек болсо, байланышыңыздар. Кыргызстанга жетиши Ош, Бишкек бирдей, 4800 доллар. 4800 долларга жеткирип беребиз, документтерин даярдап, растаможкасын өзүңүздөр жасап алып кетесиздер. Кимге керек болсо, жетишип. Мына, достор, МФ НМФ 504, дагы экспорттук варианты. Мына астында крылосу менен, астыңкы дөңгөлөктүн размери болсо 8ге 3,20 экен. Арткы дөңгөлөктүн размери болсо 13ге 6,28 экен. Бул дагы мына простой мотор, Евро 2, аппарат болсо простой, астында болсо алты үчтүк грузик таш менен. Мына мостторду көрсөтөйүн. Мына, NMF 55, мына, төрт цилиндр, простой аппарат, бак капталында. Мунун дагы Кыргызстанга жетиши 15,5 миң доллар. 15,5 миң долларга Кыргызстанга жеткирип беребиз. Мына, КСНР заводской, 15,5га жеткирип беребиз. Растаможкасын өзүңөр жасап аласыздар, туугандар. Мына.